Bugün жакшы дата, өтө маанилүү дата болуп атат. 2020 жылдын 27 сентябрь. Бүгүн ошол ИСЧ үйүнүн административдик имараты курулушу капсуласын коюп баштаган атабыз. Бүгүнсе бул негизи эле Кыргызстанда биринчи болуп салынып атат. Кече Таласта курулду. Бул демилгени 2019 жылдын аягындагы жыйынтык менен юстиция министрлиги демилгелеп, анан жылдын башы 2020 жылдын башы менен Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен жактырылган да, жактырылып, анан башына ушундай акча каражатын бөлүп берип, бүгүн күнүндө баштап атабыз. Жалпы наркы канча болот? Негизи келишимде курулуш башкармалыгы менен келишим түзүлдү. 11-нчи июнда Нарын облусунун ИСЧ башкармалыгы менен анын ошол укус өзүнө өзү тендер өткөрүп, жалпы наркы сметалык наркы 4,5 миллион болду. Андан кийин сметная документациясы ошол болгондон кийин курулуш жагына тендер конкурс жарыяланып, ал 3,5 миллион менен азыр иш башталган. Азыр могу ишти баштайсы, азыр баштай албай атасыз да, лабораторияга барыш керек болчу, бар аяктан болуп сатып алыш керек керек. Ошол да маселелерибиз бар. Ал эми бир жума 10 күндүн убактысы жөн алган башкабыз. Жана сизге айтышыңыз, ошол маселелерибиз бар. Аларга акча төлөп бериш керек. Рабочий деп тизмеге жазып койгулар келип турам. Менде андай көп өстүк жок мындай. Саясат, маясатка деле көп аралашпайм. Тыныч жүргөн кишимин да. Орустар биринчи строкасыга курулуш курган элдин баарына батасыңар. Жана жөн айтып берем, жаман курулуш